Эжикелер амансыздарбы? Тынчсыздарбы? Жакшы отурасыздарбы? Жакшы. Зульфия эженин кимиси болосуздар сиздер? Мен жакын курбусу болом. 2003-жылдан бери тааныйм Зульфияны. Баарыбыз эле ошо курбусу болобуз. Курбусу болсо чогуу. Курбуксыздар болобуз. Момунду айтканда, Зульфия эженин жанындагы бир жөлөөчү, жардамчысы дайым жанында жүргөн бир тууган экенсиздер да? Ошондой десиз. Жакшы, Алла разы болсун жалпыңыздардан. Урматтуу мекендештер, касиеттүү кыргыз элим, бүгүн чындыгында биз үчүн өзгөчө күн болуп турат. Мен бул кайрылууну укканда эле ушул жерге келгенге чейин ушунчалык шашып келдим. Бир четинен ушундай бир өтө чоң бир ойдо келдим. Бул эжекебизде жанымда отурган 2018-17 жылдан бери кошо тааныган, жакшылык жамандыгында, жамандыгы болбой эле койсунчу, жакшылыгында кошо шериктеш болуп жүргөн акыреттик досубуз, устатыбыз, кеңешибиз Асылбек Каарыдан угуп, Асылбек Каарынын кайрылуусу аркылуу келип калдым. Албетте бул инсандар бири-бирине жанын бергенге чейин даяр болот. Себеби булар ушундай тагдырлаш, булар ушундай жашоонун оор сыноосун кошо көрүп, момунду айтканда, тагдырдын, жашоонун, бир ааламдын келечегин, же болбосо бир ааламдын жаратылышын көрсөм деп зарлап жүргөн жанымда оң тарабымда эжекелерибиз, сол тарабымда Асылбек Каары отурат. Мен бул эжекебиздин сөзүн, бул эжекебиздин кайрылуусун угаар замат жанымдагы адамдардан бөлүнүп жалгыз. Мен 2 мүнөт көзүмдү жумумдум дагы, кулагымды жаап турдум. 2 мүнөт момунду айтканда ушул эжебиздин жашоосуна барып көрөйүнчү деп көрдүм. Бирок мен чыдаганым жок. Элестетиңиздер, бул эжебиздин көзү көрбөйт. Сиз менен бизди көрбөйт. Бирок ушул көрбөгөн инсандар ааламды, жаратылышты көрбөй, ушул жашоодо кантип жашап атат деп Асылбек Каарыны тааныгандан бери көзүмдөн жашым тыйбай, жүрөгүм ыйлап жүрсөм, мен бүгүн Зульфия эжебиздин кайрылуусун угуп алып, урматтуу мекендештер, чындыгында Кудайга шүгүр кылдым. Себеби бул эжекебиз бир эле көзү эмес, кулагы да укпай турбайбы? Кулагы да укпайт экен, урматтуу мекендештер. Элестетиңиздерчи, мына бул сөзүбүздү укпайт экен. Көрөйүн десе эчтекени көрбөйт. Өтө бир оор тагдырда. Ыйлабаңыздар, таксырлар, ыйлабаңыз. Чындыгында мен айта турган сөзүмдү дагы таппай турам. Албетте, жалпыңыздарды бүгүн өтө терең ойго салышым мүмкүн, бирок урматтуу мекендештер, урматтуу бир туугандар, эгерде көңүлүңүздөрдү оорутуп алган болсом, кечирим сурайм. Бирок ааламда ушундай инсандар жашап аткандан кийин мен ойлойм, ар бир инсан кайдыгер карабаса керек деп. Ошондуктан, урматтуу мекендештер, мен кийинки жумушка өтсөм, бул эжекебиз менен бир кыскача, мен сөзүм менен эмес, эми далил менен Зульфия эжебиз менен сүйлөшсөк. Эжеке, мен азыр Зульфия эже менен кантип сүйлөшө алам? Мен сиздердин айткан сөзүңүздөрдү колуна тамгалап жазып берем. Бул кулагын 2 жыл мурун жоготкон үчүн речи бар, сүйлөй алат да. Менин жазган тамгаларымды түшүнгөндүгүн, түшүнбөгөндүгүн өзү айта алат. Колуна жазып түшүндүрөбүз. Анда биз эжекебиз менен таанышалы. Менин атым Медер, фамилиям Сапарбаев. Жазып берсең.
Мен Медермин. Бул да. Мен. Поняла? Он. Саламатсызбы? Мы. Да. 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 Да, молодец. Р. Поняла? Имя. Эжекебиз канча жылдан бери көзү көрбөй калды? Зуля негизи 2010-жылдан бери көрбөй калды. Ага чейин мындай зрениясы начар көрчү да, жакындан көрчү. Мо 2010-жылдан баштап көрбөй, бара-бара уже кулагына дагы эме болуп калды да. Азыр такыр эчтекени укпайтпы? Жок, бир аз звуктарды угат. Анан аппарат менен мына өзүңүздөр көрүп тургандай аппарат кийип. Бирок жакшы укпайт. Жакшы эмес, жакшы эле уга албайт. Болгону звуктарды анан мындай бирден жайыраак айткан мындай букваларды кичине угушу мүмкүн экен да. А так сөздөрдү курай албайт мындай сүйлөп атканыңыздачы. Мындай эме дейт да, звук эле келет, бирок сөздү айырмалай албай калат да. Үнүбүздү мындай жакын эметип сүйлөсөк, үндү угат, айырмалай албайт. Эмне сөз экенинчи. Ошон үчүн только кол менен жазып сүйлөшөт. Түшүнүктүү. Эжекебиз орус мектепте окуганбы? Ооба, орус мектепте окуган. Спецшколада окуган. Ооба. Атайы көзү ажиздер жана көрбөгөн, начар көргөн балдар мектебинде окуган. Ошо жакта бүткөн. Эжекебиз канча бир тууган? Өзү боюнча мындай айтып сурап берсем болотпу? Ооба. Өзүнүн колуна жаза алсам болобу? Жазыңыз. Жазыңыз. Урматтуу мекендештер, урматтуу бир туугандар, мен Зульфия эженин өзү менен сүйлөшкөнү аракет кылайын. Мен атайын келгенден кийин чындыгында бул тагдырды, бул оор сыноону мен чындыгында номун айтканда сиздер менен бөлүшүп бере албай атам. Өзүмдү ушул инсандын ордуна коюп көрүп атам. Азыр мен сиздерге толук болуш үчүн эжекебиз көзү көрбөйт, кулагы укпайт, мына жакында жанында турган курбалары ушинтип колуна жазып, тамга жазып, түшүндүрүп, жооп алып ушундай жашайт экен. Элестетиңиздер, урматтуу мекендештер. Зульфия эже өзү боюнча өзүм жөнүмдө айтып бериңизчи. Өзүм жөнүмдө айтсам 35 жаштамын. Биринчи топтогу майып көз боюнча. Ата энем дагы ошо көз боюнча дагы инвалид болушчу. Апам 2008-жылдары кайтыш болгон. Апам ошо жалгыз кызымын. Эмне айтышты билбейм. Я не знаю, что еще говорить. Не переживай. Илоңузчу, илоңуз. Не переживай. Эжекебиз ата энеси барбы? Ата энеси да жокпу? Жок. Туугандары да жок. Бир туугандары да жок. 2014-жылы турмушка чыгып, бир балалуу болуп, анан ошол 16-жылы балалуу болуп, 2014 турмушка чыгып, 2016-жылы бир балалуу болгон. Ошо кулагынын, көзүнүн айынан
баласын жаш карай албайм деп өзүнүн эрки менен баласынын жолдошуна өткөрүп берген караганга. Ошондон бери карайт да, анан жолдошу менен ажырашып кеткен. Ошондон кийин эле. Ошол азыр жалгыз жашайт да, жакын туугандары, мындай бөлөлөрү бар болуш керек менин оюмча. Анан жалгыз турат. Ошо апам кайтыш болгон жылдары кулагымда шум пайда болгондо бир канча убакыт өткөндөн кийинчи учурунда дагы больницага врачтарга көрүнө алган жокмун. Убакыт дагы өтүп кетти да. Бирок шумга көп деле мындай внимание деле берген эмес болчумун. Кээде эле шум пайда болуп, анан кийин шум өтүп кетчү да. Турмушка чыккандан кийин во время беременности ошо аябай эле резко начарлап кетти да кулагым. Азыр мисалбы 2 аппарат менен адамдын үнүн укканы менен сөздөрү мага түшүнүксүз болуп угулат да. Кулактагы лечение дагы вовремя убактында да кыла албай, дарыланбай, же киши таппайм, киммен жетелеп барганга киши таба албайт оңой менен. Жетелеген киши жатынан да проблема болчу. Азыр бул 2 аппаратты гуманитарный помощь аркылуу берилген. Азыр мисал кулак күндөн күнгө начарлап жатат. Врачтар айтышты, если учурунда лечение болбосо, такыр эле глухота, полный глухота ожидает деп айтышканда. Билбейм, көз көрбөй кулактан да айрылсам жашоо болот. Азыр деле мындай коомчулуктан такыр бөлүнүп калганда. Анча-мунчасы колу менен жазышып деле сүйлөшө албайт. Анан келип эшикти тыкылдатсаң деле укпайт да. Ошентип биз сообщение жазып, бир күн мурда саат мынчада барабыз деп, анан кийин келебиз да. Сообщениени мындай кулагына жакындатып, тамгалатып, говорящий программа менен угат экен. Ошол анан соцработниктер жумасына 2 жолу келип жардам берип турушат, мусорларын төгүп, продуктасын алып келип берип, үй-күйүн жыйнашып, карашып турушат экен. 2 жолу келишет да соцработниктер. Ошол азыр жалгыз жашап атат ошентип. Алаксыган эчтекеси жок да азырчы. Коомдон такыр мындай бөлүнүп калган. Бир күн Айнагүлгө чалып калдым. Үй жака келип кетпесин деп, анан Зулянын үйүндө үй эме кылып жардам берип кетип аттым эле деп айтып калды. Анан Зуля ким десем, бир кыз бар, көз азиз, кулагы да укпай калды, көзү да көрбөй калды деп ошентип айтып калды. Анан мен Айнагүлгө айткам, Айнаш, койчу ошондой да болобу, кой, андан көрө аракет кылайлы, кел. Мүмкүнчүлүк болушунча эме кылып кулагын сактап калайлы жок дегенде, эми көрбөгөнү мейли, кулагы да укпай калса эшикке да чыга албаса керек деп. Ооба, эшикке да чыга албайт, тамак жасап чыга албайт, тамак жебейт, сухой жейт, тыкылдатып эме кылсаң укпайт. Ошо бир күн мурун, 2 күн мурун сообщение жазып, сообщениени ачканда барыш керек деп калды, үйүнө барайлы десем. Ошондон бери кыжаат болуп жүргөм. Анан могу Айда эже ошо көптөн бери тааныш болгон үчүн жакында томографияга түшүрдү. Томографияга түшүрсө Россияга чакырыптыр, Санкт-Петербург шаарына 2 миллион рубль керек экен, кулагынан аппарат коюп мындай ачып калган мүмкүнчүлүк бар экен. Ошол боюнча изденип жүрөбүз. Чындыгында өтө караңгылыкчы. Аябай оор да. Эми ата-энеси, бир туугандар болсо да мейли да. Эми колдоочулары болот дейсиң. Же ата-энеси жок болсо, же турмушка чыгып баласын көрбөсө, же жолдошу жок болсо. Мисалы үчүн аябай эле оор да, чындыгындачы. Жок бирдекени уксаң да мейли ошо секирип, мындай ошо алаксыйсың да, сүйүнүп өзүң менен өзүң бактылуу боло бересиң, чындап.
Бирок эчтекени укпаса, мисалы үчүн эчтекени көрбөсө, эчтекени укпаса эмнени угат, эмне кылат, эч нерсе кыла албайт. Ушу төрт дуалдын ичинде отурат да. Мисалы элдер баягы сиздер свет өчүп калса канча кыжалат болосуздар, туурабы? Биздерге деле ошондой да, биз кулак менен жашайбыз. Биздин кулагыбыз жок болсо бизге деле ошондой караңгыда аябай жашоо. Бул эже 35 жашта да, эми жашай турган маалы, бизге аралаша турган маалы. Мисалы биз инвалидтер деле баягы көп чындап эле кечкере капа болуп отурган жерибиз жок. Биз деле группадан сүйлөшөбүз, тамашалашабыз. Ошол жок дегенде ошол мүмкүнчүлүктөр ушул эжеде болсо дейм да менчи. Мына кулагы менен угуп, баланын үнүн угуп, баласын жыттап, мээримдүү эркелетип чоңойсо дейм да. Жок дегенде бир баласы болсо да бар экен дейм мисалы. Ошо баланын рахатын көрсө дейм да. Ата-энеси, атасы 11 жашында өткөн экен, апасы 22 жашында өткөн экен. Ошондон бери эч кимдин мээрими жок да буга. Эми 14-жыл турмушка чыгып 16-жыл балалы болсо, баласы да эми ошо шартына байланыштуу жолдошуна берилсе мисалы. Жок дегенде кулагы угушуна бир себеп болойлу. Урматтуу мекендештер. Эми биз деле колубуздан келген аракет кылабыз. Чындап мен өзүм балам менен чыкканда мынчалык ойлонгон эмесмин. Азыр ойлонуп калдым. Эми бул эженин акчасы топтогонго чейин мечиттерге, базардын ооздоруна барып турушту ойлонуп калдым. Чындап азыр эми баягы интернетке чыгып жардам сурагандар көбөйүп кетти го. Ошол себептен дагы мындайлардан тажадык деп коомчулук деле көңүл оруп калбаш үчүн мындай биз деле аракет кылабыз. Тагдырлаштарды деле карап отурбайбыз. Келиңиздер, урматтуу бизнесмендер. Бул биздин бир карындашыбыз, бирөөбүздүн эжебиз. Өз чындыгында мындай жакшылап мындай баягы жүрөгү жумшак адамдар бирөө эле көтөрүп кое турган нерсе экен, бирок чындапчы. Балким ошол Санкт-Петербургда иштеген мекендештер элчиликке барып кайрылып көрүңүздөр. Балким элчилик сөзүп кичине арзандатып берсе деле болот эле. Ушул эженин немеси үчүнчү. Мына ушул үйүнөн башка эчтекеси жок азыр бунун. Ушул үйү эле бар жашаганга. Буну сатып апарайын десек, анан кайка жашайт? Кулак угуп келгенден кийин бизге окшогондордун оңойлук менен квартираны кылып албайт бир жака. Азыр эми мен бир Кудайга жалдырап атам, бир сиздерден суранып атам. Урматтуу мекендештер, туура эмес түшүнүп, туура эмес комментарий жазбаңыздар, сураныч. Эми баягы тагдырлашыбызбыз да, бирибиз да, жашообуз бир да, көрбөгөндөн кийин справкабыз бир. Ошол себептен өзүм ушул эженин эмесине кайрылайлы деп демилге көтөрүп чыктым. Менде таксир сизге да рахмат, ушу биздин кайрылуубузду жерге таштабай келип бергениңизге, операторго да рахмат, могу курбуларына да рахмат. Ушинтип курбу болуп жүргөн азыркы заманда эч кимди тааныбай калат мындай болгон маалдачы. Бирок ушулар кыяматтык дос болобуз деп ниет кылган экен. Мына буюрса жандарында отурушат. Ушул достугуңуздар эч качан мындай ажырабасын, бөлүнбөсүн. Кем болбоңуздар. Сиздерге да рахмат. Буюрса эл журтубуз буга чейин жардам берип келген, дагы да берет. Кудай кааласа жакшы ниет кылайлы, үмүт үзбөйлү. Сөзсүз бул эжекебизди мен ойлойм, негизи эле мен ушундай бир Кудайга шүгүр кылам. Биз барган жерде биз көтөрүп чыккан муктаждардын муктаждыгына Алла Таалам башын эле баштатып койбостон аягына чейин чыгарганы жардамын берип келген. Мисалы сиздин балаңыз деле ушу Индияга чейин барып келдик. Ушу эл жардам берди, эл журт колдоду. Буюрса Зулфия эжебиз дагы ошол кайсыл жака эгерде туура келген болсо, балким Россиядан дагы күчтүү жерге болсо, ал жака деле алып барып дарылап келгенин ниет кылайлы. Ошол ниеттерге Кудайым жеткирсин буюрса. Мен азыр бул эжекебиз менен дагы бир кыскача сөзүмдү улантсам, урматтуу мекендештер, чындыгында кээ бир инсандар Алла Тааланын берип аткан неаматына канаат кылып жашай албайт. Менде жок, менде башка жок, менде машина жок, үйүм жок, жолсом жана башка дүнүйөм жок деп ушундай бир дайым Алла Тааланын берген ырыскысына ушундай бир наалып келген инсандар бар да. Мына ошондой инсандар, урматтуу бир туугандар, айрыкча биз мына ушул Зулфия эжебиздин тагдырын көрүп өзүбүзгө өтө чоңдай жашообузга өрнөк алайлы дейт элем, үлгү алайлы дейт элем. Ошон үчүн урматтуу мекендештер, Зулфия эже, мен эжеке менен буюрса, Кудай кааласа, Кудайым жардам берген болсо, мен мындай инсандардын сөзсүз бир
муктаждыгына себепкер болсом деп ушундай бир ниет кылат элем. Көздөгөн жерибизге кайсыл жака болсо, кошо мына сиздер менен кошо, ким жанында болсо кошо мына дайым анын ушу элден берген жардамы эжекебиздин эң ишеничтүү адамында болот. Буйруса кошо барып, мына өзүбүз ошол больница менен түзмө-түз сүйлөшүп жардам берели деген ушундай ниет коюп атабыз. Кудай калса Кудайым ошол эмеге жеткирсин. Анан мен мына Зулфия эжени бүгүн тааныдым. Мен бүгүн 31демин. Буйруса бул эжекебиздин мен кулагына гана жардам бербестен Алла Таалам алтын башымды аман кылган болсо, бул эжебиздин мен кулагынан кийинки жашоосуна дагы жардам бергени ниет кылам. Кудай калса кандай муктаждык болбосун, кандай мүмкүнчүлүк болбосун, дайыма Кудайым буйруса келип кабар албасам сиздер менен байланышып жардам берип турган аракет кылам. Мен мынчалык чындыгында эме муктаждыкты күтпөдүм элем. Азыр оюмду толук жеткире албай турам чындыгындачы. Бирок ушундай инсандарга мындай өмүрүбүздүн баарында, мүмкүнчүлүгүбүздүн баарында жардам берип калсак деп ниет кылар. Кудай кааласа кыжаалат болбоңуздар. Эл журтубуз бар. Бул эжекебизге сөзсүз жардам берет. Өтө жакшы инсандар бар. Кандай дейсиз? Ооба, азыр кайрылтабыз, ооба. Сөзсүз жардам беришет. М Р Т Дай, азыр түшүнөт болуш керек. Д Дай, мне дай. Вчера давала. Справку, которую ты мне вчера давала. Да, иди. Биз негизи интернеттен ошо кохлеарный имплантация боюнча окуп, көбүрөөк маалыматтарды алдык дагы, анан Россия менен байланышканга аракет кылдык. Россиядан интернеттен номерлерин алып алып, ошо Россияга чалдым. Бүт көп эле клиникалар жооп берген жок. Анан Питерде бир клиника биз кохлеарный имплантацияны точно жасайбыз. Ушундай МРТ, МСКТ, анан заключение невропатолога деген анализдердин бүт диагностикасын өткөрүп келгиле, анан ошо карата жооп беребиз деп айтышты да. Алар айтты, то что если башында эч кандай проблема жок болсо, биз көрөлү деди. И өзүнүн ден соолугу боюнча дагы эч кандай башка оорулар жок болсо, биз карап көрөлү деп бизге анализдер жазып беришти. Биз ошол анализдердин бүт баарын апарып жасаттык, өткөрдүк, и аларга жөнөттүк. Жөнөтсөк ал анализдерин көрүп, врачтар айтты алып келе бергиле, шанс бар, биз карап кылып беребиз деп айтты. Азыр анда ал жака уже чакыруу болуп атат, Болуп атат, адрестерин да берди, жиберди, WhatsApp аркылуу байланышканбыз. Биз врач уже даяр кабыл алганга. Болгону материалдык жактан керек болду жардам азыр. Бүт снимактар бизде колубузда бар, бүт баарын өткөрдүк. Алар сураган анализдерден өттүк. Бүт баарын тактадык, аларга жибердик. Алар бизге уже жооп берди. Жооп берип, биз кылсак угуп кеткенге мүмкүнчүлүгү бар деп. Бар деп айтты. Гарантиясын айта элек. Жок, гарантиясын айта элек. Жок, угат деп айтты. Угат деп айтты. Операциядан кийин деле өзүнүн бир убактысы болот экен, мөөнөтү болот экен, ошол мөөнөттө буюрса угат деп айтты. Бирок бул деле өтө бир күндө боло турган нерсе эмес деп айтты да. Ооба. Ошол операциянын суммасын айтып алыштыбы? Ооба, примерно айтышты, $30,000 тегерегинде болот деп айтты да. Операциянын өзү аппарат коет экен, жол жагыначы башта черепке операция кылып аппарат коет экен. Аппарат бул жакта азыр кулакка келген нервтер иштебей калган, өлүп калган да. Мен менен кулактын ортосундагы связь жок. Бул жактан алган менен тияка бербейт мегечи. Ал жакта искусственный бул жактан доступ кылышат экен, чтобы аппарат орнотот экен башына. Ошол нервдин өтүп эле меге алып берет экен, звуктун бүт баарын.
өздөрү ошондой установка кылып беришет экен. Слуховой нерв аркылуу эмес, мындай провод аркылуу болуп экен. Ошондой болуп калат экен да. Аппарат менен угуп калат экен да, өзүнүн мээси менен эмес, мындай нерв тамырлары менен эмес, ошол аппарат аркылуу угуп калат экен. Азыр ошол связь ортосундагы связь жер иштебей калган үчүн ошол жердин өзү менен эмес, с помощью аппарата доступ кылып беришет экен укканга. Буйруса, иншалла мына эли журтубуз жардам берип калса, сиз ошол эмеге барып калсаңыз, жакшы болуп операция болуп калса, эжеге Кудай калса, жакшы ниет кылып турсак. Аммо Айда, объясни, мындай, как бы вот так, ну чтобы. Мындай могу ручка кылып, Да, потому что байке жазган там. Ошентсеңер жакшыраак түшүнүксүз болуп атат да. Siz buyursa uğup getseniz. Düşünüp kaldım. Düşündünüz mü? Uğup getsem. Uğup getseniz. Emne kılat elem mi? Ova dep koymuş düşündürüp. Oşonu aytıp berdiniz ova da. Да. Men kulağım uğup getse эмне кылат элем, сүйүнмөк болчумун абдан. Анан эң негизгиси айлана чөйрөмдөгү адамдардын үнүн угуп, эң негизгиси дагы баламдын үнүн угат элем. Рассказывай. Чын айтсам, азыр абдан эле кыйын, көз көрбөгөнгө көнүп калгам. Анан кулак оорусунан кулак начар болгон абдан кыйын экен. Адамды же нормально укпай. Я прошу у народа помощи в оказании финансовой поддержки, чтобы сделали мне операцию, чтобы можно было восстановить мой слух, чтобы окончательно не оглохнуть полностью. Я хочу жить, а не существовать. Просто не представляю, как я буду жить, если потеряю полностью слух. Поэтому очень всех прошу войти в мое положение. Ооба, баламды сагындым. Көптөн бери көрө элекмен. Азыр мисалы үйгө алып келишип берсе деле кантип карамак элем, же укпасам же көрбөсөм.
урматтуу мекендештер, чындыгында биз азыр такыр бир башка жашоого барып келдик чындыгында. Себеби биз көрүп жүргөн, биз угуп жүргөн сезимдерди жашоодогу болуп аткан нерсеге муктаж болуп аткан инсандын муктаждыгына барып келдик. Так. Кухня. Азыр мен кантип тамак жасап же чай кантип коюп ичеримди көрсөтөйүм. Азыр шуна бүгүн жок. Ушинтип газда көгүш мага кыйын. Эми күйдү. Ысык болгон. Шренкени бака коём. Эми чайник. İçinde su var, içine su koyuyorum. Бұл кухня өзіме лайықты қойылған. Мысалы, бұл жақта сервант, нар жақта мұздатқыч, стол. Ысық тамақты кейде жасайым. Көбінчөсі сухомятка алып жейм. Кейде киши келип калса кафеден же столовыйдан даяр тамак алып жейм. Азыр чын айтсам, тамак жасап жеш мага кыйын. Бул газ, бул решетка эскирип калган. Мысалы, түз да қоя албаймын да. Мысалы, бұл көрініп өтпеш керек сілерге. Бұл решетка кер жері бош болып қалғанда бір-бірінен ажырап қимылдап тұрады. Бұл жақ прихожка.
Ол жақта күзгі. Душевой комната. Бұл жақта жарық. Рухушка. Бұл зал комнатасы. Бұл жақта диван. Ушул диванда уктайм. У меня проблема со слухом. Ношу слуховой аппарат с двух сторон. Покажи. Так. Но с аппаратом голоса слышу, но слова для меня невнятны. Врачи, когда я проходила диагностику, врачи сказали, что если не лечить вовремя, то я могу полностью потерять слух. То ожидает меня, в общем, в смысле полная глухота. И мне требуется операция на кохлеарные импланты. Она стоит очень дорого. У меня нет таких возможностей на операцию. Родных и близких людей у меня нет, кто бы мог бы мне помочь. Подруги помогают, как они могут. Провели вот мне здесь, в Бишкеке, обследование. Меня отправили в российскую клинику, где там проводят операцию по кохлеарному импланту. Если народ, кто сможет оказать мне помощь, буду очень благодарна. Я не хочу оглохнуть, хочу слышать